Salam aleyküm dostlar. Üyde jatıp seriktik deysiñer. Kudağa şükür degile. Na, sizler jakşı demelseñer biz işte birebiz. Na, un keñ kiri jetedi. Üyden çıkpay otursañar boldı sizler. Ana, un jeterli. Kudağa şükür. Tazalıktı sakta, üyde bol. Virustan sak bol. Коронавирус кесинчи кысыбызга бабана чайдан 5-чи он. Başka yerlerde uşunay şartlı yok yerlerde palatkalarda sırtka koyup durup bayağı da perde uşunay da uşunay yok Kırgızistan'da. Tura çününüzde. Sırtka şarkı gelip uşunay jat. Hatta bu kravatta indivudan da jat olasta. Kırınca uhtu atkan yoksuz da. Tamahtı jakşı jamanı bir oda. Bir oda. Emçeriz naçar bir oda. Nasıl da gaitağız. Koşun çap geldi. Çok ayıkladım da jatı. Ben daha benim şükür tamah az yegenim için. Kerek basıcı. O atkenden tamaklı kudaya tov aldım ey. Ona yitke bitmesek yit ne iş be. Batkan. Ya apa anne sürüyor bize mi? Ya şaşlık, şaşlık taşıyan beyimiz. Şaşa taşıyan beyimiz. Seni şaşın taşı ne gelecek biz bizde. Analizi al. Bitti savaş şükür kurbay sen. Analizi al. Çıkar bir yine. Adamlar namına saçma atar. Analiz mi? Vallahi dayıca. Birinci analiz bana kızlarım da Allah'ım. Bu laboratuvarın yukarı cürüp alıyor da. Buna pançikten alıp, ekspres test de koyun. O şol sanistir olsun, PCR de koyun, laboratuvarına o işte bitti de laboratuvarı kendi. Laboratuvar, virüsologiya laboratuvarı o işte yük boyunca. Düştük boyunca bitti laboratuvarı. O yüzden dört de laboratuvar işleydikken. Gece barıp geldim. Айттым, шундай силер биздин ишибизди теке кетирип атасыздар. Канча адамдар жатат немелерде ыңгайсыз шарттарда десем, 4 лаборант түнкү 2 кече иштеп атабыз дедилер. 3 саат, 4 саат иштеп, уктап эле анан туруп иштеш атат. Туруп чүнгүлө 5000 анализ токтолуп кетти. Ноокатта кырдаал болуп атат, сузакта кырдаал болуп атат, ошто болуп атат. Чонун бардыгын токтолуп. Туугандар үйдөн чыкпай жаткыла, анти бизге окшоп кармап кетет. Аке кармап жүрөт эшикке чыккандарды. Кайсы жакта жашайсыңар, эмнеге чыктыңар деп. Кармоот. Ассалому алейкум, урматтуу Арча Беш Конусунун тургундары, урматтуу мекендештер. Биз ушу атын атагысы келбеген кайрымдуу Байкебештин демилгеси менен жана колдоосу менен ушундай акция баштап жатабыз азыр. Азыркы учурда ошо Арча Беш конусунун Садырбаев көчөсү менен Жайыл Батыр көчөлөрүнүн кесилишинде Навайканага ушундай корзина орнотулду. Муктаж болгон үй бүлөлөр болгон болсо ушул жерден келип туруп нан бекер алып кетип турсаңар болот. Башка дагы Кыргызстандагы ушундай кайрымдуу мекендештерибизди да чакырып кетет элек. Ушундай акцияны улантып, муктаж болгон үй бүлөлөр каралып калышын. Ассалому алейкум кыргыз элим. Таңкы саат 7. Ош. Коронавируска каршы бир дагы адам жок. Ушинтип эле көчөгө чыкпай турсак, иншалла Кудай буйруса биз жеңебиз. Кыргызстан кандай керемет.
Maşın salmayın değil mi? Kalın kalın kalın. Не олды, башың батпай атау да. Я. Жана аз эмесип сага. Я. Мана жигиттер. 26 март 2020 жыл четверг. Дарызда иштеп атабыз. Мана портрега мынтип тизип атат. Мана чал 75 жаштагы чал экен. Мына дарыбыздын ичинде теплица. Дарыбызды мына ушинтип алып чыгабыз теплицанын ичинен. Арабага салып. Мына бир дары, бир арабада где-то примерно 25 дарыбыз бар. 30'га жакын. Ушуну ушинтип алып чыгып беребиз. Улуу урматтуу же болбосо улуу урматсыз. Премьер-министр же болбосо жеген артык бааны көзөмөлдөчү орган же департамент. Силер азыркы учурдан пайдаланып, өзгөчө кырдаал киргизгенден кийин 2 жума аралык өткөндө мынандай бизнес кылып аткан системаңарды токтоткула. Же бизге пропуск ачкыла, биз ошол дүн баада таратылып жаткан жерден 1739 сомдук жыйынтыгындагы баа менен биз башка жерден эконом кылсак 300 сом 400 сом эконом кылмакпыз. Мен салыштырып да көрсөтүп берем. Анан ушундай өзгөчө кырдаал киргизип алып туруп, анан өзүңөр НДС-ке 12%, НСП-ге 1% кошуп алып туруп, бул жерден бизнес кылып атасыңар, жагында ушу менен экономиканы көтөрүп жүрөбүз деп атасыңарбы? Бул эмне деген акмакчылык? Эмнеге азыр иштеп атканда элдер үйдө отурганда ушул суммаларды төлөш керек. 2,5 000 сомдун жыйынтыгында мен мамлекетке төлөп атам үйдө отуруп алып эле. 260 сом и бул жерде 50 сом. 300 сом төлөп атам. Мен күнүгө болбосо дагы 2 күндө бирден барып ушундай продукты алып турам. Эми силер өзгөчө кырдаал киргизгенден кийин эмнеге ушуга окшогон маселелерди кантып карап кетпедиңер? Ушул өзгөчө кырдаал учурунда жок дегенде ушул кошумча нарк салыгы менен НСП-ны алып койсоңор болбой беле? Же бул шылтоо болуп туруп эле вирусту атайын ушул чектелген кварталдык магазиндерден соодаларды жүргүзүп, ошол соода түйүндөр аркылуу жеке бюджетти көтөрүп алабыз деп ойлоп атасыңарбы? Кандай түшүнүксүз болуп калды бул жагы. Эмнеге ушул маселелерди көтөрүп чыккан эмессиңер? Мен канча жолу продукт жасадым? Мен жөндөн жөн эле бир 3000-4000 силерге берип койдум да. Урматтуу кыргыз эли, биз Екатеринбург шаарынын Кольцево жагында бир складта коронавируска каршы гель для рук иштеп чыккан жерде биз иштеп атабыз. Бизге күнүнө 1000 берип атат.
Bırak biz bekar olsa da işlep koyarız koronavirüske karşıken depçe. Ana görüp aldıkla, ana kırgızlar büt. Kırgız baylar, kırgız güldür. Anda nokattan bir kız varken, anda nokattan bir bala varken asıl olan. Buna şuradan alat gelsinler koronavirüs kol kalsa. Oğlum vardı bir cüvük alat gelsinler bu oldu. Çok iştelip çıkıptır bu. Kız alat bol bol uca. Akıllılar izlep çıkıptır. Korkmayla koy oğla. 15'inden başlap magazinlerge tartılayız uca. Aşa. Büt grupağa tarat koyunuzlar şunu. Kıcalat bolu oturganlar görsün. Ana virüs virüs de eldin barına göçede milisyonerler jö barın taratıp göz bugün mana. Tekşerip dokumentlerin tekşerip bez nadobnost eşke çıkpağla dep mana kamuflajdan soldatlar jüret. Anan birinci öçüret bizdin mamleket enen duran emden oylayt mana. Birinci öçüret mo bomjlar menen nadoblar az beratsa. Ушуlar da alıp барып mo bezdomnuylardı. Alıp барып bir yerge apridiletet ушуlar mana ушуlar virüstü jugozat mana. Göçede jürüşöt geçke arka berkine den musırnı yaşlıkke tüşödat. Musır menen kança kişinin karmaganı çıkadat. Ушуlar çıkıp ana podyezlerden karmayt. Podyezlerden ruçkaların karmayt. Göçede turgan maşinelerdi karmayt. Bak sakt karmayt. А буларга милиционерлер келбейт, жанына басып да келбейт энең. Те 100 метрден айланып өтөт энең дуран. А көчөдө энең дуран порядочный энең дуран маска, перчатка менен жүргөн кишилерди кармап, эмне жүрөсүң, анан туда-сюда деп ошолорду текшерет. Мына моголарды мына буларды айткан эч ким жок энең дуран мына. Көрүн карачы энең дуран, как себе дома энең дуран жүрөт мына мусорный бактарды. Азыр бул чыгат энең дуран тиги жерде супермаркет говорят, я тиги напротив, народный говорят, народный ручкасын кармайт, астынавар акча сурап отурат. Ал жерден чыгып тиягындагы эңдирен алмага барат, алманын ичин ручкаларын кармайт, көчөдө отурушат. Көчөдө кээ бирөөнү байке деп колунан да кармай ийишет даже эңдирен. Пожалуйста. Ан эңдирен маскалардан 5 сыйра маска тагынып алын эңдирен, жогорку кеңеш отурат эңдирен. Göçedeki grajdandar tekşerde. Mına inin. Moğolların bağırını alıp arıp bir. Assalamu alaikum. Moğum Ustam Bütüğün. Moğ baykeviz narında eken. Tanıgan bilgender bolso. Tuğandar bolso. Tokmok şağrında jürat. Atınız kim? Rahat. Kim? Rahat. Rahat baykeviz şu göçede. Tuğandan tappay. Jürüptür. Өзү 30 жашта экен, Кочкордон болот экен. Кочкор району кайсы району? Каратал айылынан болот экен. Мен сурасам, көчөдө Бишкекте бир кызым бар дейт. Анан ушу адашып калыпты. Ошо байкебизге жардам берели кыргыз элим. Нарындык болот экен. Семи туугандары болсо, Токмок шаарында жүрөт. Барар жери жок экен. Şu tuğandar olsa Tokmok şaharından alıp geçseniz jakşı bolat ele da. Şu baykebizge jardam berel urmattuu musulman bir tuğandar. Narındık bolat eken narındık baykebiz. Assalamu aleykum. Kırgız eli mınakey biz dagı montup Rusya'da Şeremetova'da jatabız Altayıp. Zakas çok. Kırgızın bardı şu yerde. Oktoba da кейри заказ алып атат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен Токтоголов Нурдин Бешенбекович, Талас облусунун Манас районунун тургуну болом. Өзүмдүн эр жигиттик парызымды аткаруу максатында сизге кайрылууну туура көрдүм. Учурда Кыргызстандагы абал өтө курчуп бара жатат. Себеби күндөн күнгө коронавирус жугузган адамдардын саны өсүүдө. Биз ушул кыйын абалдан чыгып, элибизди сактап калыш зарыл. Алла Тааланын буйругу менен жана сиздин колдооңуз менен мага бул ишти жөнгө салууга уруксат берүүңүздү суранам. Мен Нурдин Бешенбекович, элим үчүн, жерим үчүн күнү-түнү айлык акысы жок иштеп берүүгө даярмын. Мен коронавирус илдетин 15 күн ичинде токтотуп,
жана бир айдын ичинде кыргыз элин баары өз жумуштары менен алектенүүсүнө шарт түзүп берем. Эгерде өз убадама тура албасам, Кудайдын алдында жана элимдин алдында жооп бергенге даярмын. Элим, сиздерден суранарым, бул илдетке кош көңүл карабайлы. Келгиле, кеч болуп кала электе, чоң жоопкерчилик менен бардыгыбыз биригип, бир муштум болуп түйүлүп аракет жасайлы. Ассалому алейкум. Оразалиев Алмаска, замминистр МВД, коменданту города Бишкекте. Оценка полностью 2 деген берилет да. 2 эмес, единица даже. Эч кандай өзүнүн эмеси менен не справляется. Чё скажу. Жада калса, өзүнүн сотрудниктеринин, азыркы бардык социалдык сетте, бүт жерде милиция менен медиктерге болбосо кыйын экенин баары билип калды. Азыркы ситуацияда милицияны нафига эме кыласыңар, машинасын алып койсуңар, жесилер бензин куюп берип атсаңар аларга. Үйүнө келип кечпейби? Уят да, карасаң көчөдө барасаң эртең менен жөө кетип бараткан болот милициялар. Автобусуңар эч нерсеге жетишпейт. Ар бир точкадан алып кеткени. Жөө кетип баратышат, машина автобуска, кээ бир автобуска тыгып алыпсыңар. Уят да. Нечто кайран наоборот машина выделять этип берип, ошолорго эме кылып жардам көрсөткөндүн ордунан даже өзүн куюп аткан бензинден өзүн эметип штраф стоянкага тыгып атышат. Өзүнүн машинасы менен жумушка келсе мынан роудун жанындагылар да эме кылсаң аңдыган итке окшоп тетиги СБшниктер отурат. Лишь бы алып барып результат кыла коеюн, барып стоянкага кое коеюн деп. Это что за дела? Билбейм. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Менин кайрылуумду Бишкек шаарынын коменданты, ички иштер министринин орун басары, милициянын полковник Оразалиев Алмаз кыдырмай чыгарып кетем. Урматтуу комендант, Бишкек шаарынын комендатурасы чыгарган жарлык боюнча жалпы эле Бишкек шаарынын аймагында жеке транспорт менен жүрүүгө тыюу салынган. Бул Бишкек шаарынын комендатурасынын бул чечимин биз туура деп ойлойбуз. Бирок азыркы пандемия оор кырдаал учурунда түнү күнү уйкуну билбей өзүнүн ден соолугун, өмүрүн тоокелге салып иштеп жаткан биздин жарандар бар. Алар булар врачтар, милиция кызматкерлери жана военнолор. Азыркы оор кырдаал учурунда ошол милиция, военный жана врачтарга Бишкек шаарынын аймагында өзүнүн жеке транспорт менен жүрүүгө уруксат берсеңиздер. Биз социалдык сеттерде байкаган сөттөр бар. Социалдык сеттерге чыккан сөттөр бар. Аларда автобус ичинде 30'dan 40'dan болуп милициянын кызматкерлери кетип жатканын байкоого болот. Бүткүл дүйнөлүк ден соолук сактоо уюмунун өзүнүн чыгарган регламенти, шарттары бар азыркы пандемия учурунда. Ал шарттарда ар бир адамдын ортосунда социалдык 1 метр дистанция болуш керек. Ал автобуздун ичинде 1 метр социалдык дистанцияны сактоого болбойт. Урматтуу комендант, азыркы оор кырдаалда элге кызмат кылып жаткан ар бир министерствонун өзүнүн кызматкерлеринин жеке эле кызмат учурунда жеке өзүнүн транспортун колдонууга уруксат берсеңиздер. Чоң рахмат. Бисмилла рахман рахим. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Урматтуу бордошторум, урматтуу бир туугандарым, урматтуу жалпы момун мусулман бир туугандарым. Бүгүнкү күндө ушундай кырдаал оор болуп турганда бийликке баш бербей, органдарга баш бербей, өзүбүздүн билгенибизди кылып, эч адамдарды укпай, органдарга укпай, баш бербей өзүбүздүн билгенибизди кылып жатабыз. Ушул күнгө чейин дагы штраф алып барып сизди жүктөп кетип атат, дагы апарып атат, кайра келип атасыз, кайра штраф кылып атасыз, кыйын болуп машинаңызды көчөгө айдап чыгып атасыз, мен мунун үкасы элем, мен мунун бир тууган элем деп
бардыгын өзүңүздүн иштеген органдагы акалариңизди дагы, байекелериңизди дагы сатып уят кылдырып атасыз. Урматтуу бир туугандарым, силерден сураныч. Бизде баягы айтып кетет го, баягы бизде ушундай нерсе бар. Машина бул оор келе электе ушундай бизде адат болуп калган. Машина айдап кетип атсак, гайни көрүп калсак шарт ременди бияка таштайбыз. Жөн эле муну таштап коюп өтүп кетебиз. Гайи өтүп кеткенден кийин, гайидан өтүп кеткенден кийин ременди бул жака таштап коебуз. Гайни көрө калсак шарт ременди бияка таштайбыз. Азыр дагы учур ошондой учур болуп атат. Милицияларды көрө калсак көчөдөн масканы шарт тагына калып атасыз. Милициядан милиция өтүп кетсе, милициядан өтүп кетсеңиз маскаңызды мынандай кылып алып атасыз. Кечке көчөдө шүндүп алып жүрөсүз. Анан органдарды көргөндө эле мындай кылып туруп жаап атасыз. Бул сиздерге биз үчүн органдар коронавирус болуп калды да. Органдарды көрсөңүз маскаңызды кие каласыз дагын, органдан өтүп кеткенден кийин маскаңызды чечесиз. Эй, тоба кылдым. Кичине мындай кудайдан коркуп, ушу өкмөттүн айтканын кылып, айткандан чыкпай, биримдикте ушул ооруну жеңип кетейли, бир туугандарым, сураныч сиздерден. Мен сиздерге акыл үйрөтүп аткан жокмун. Просто бул маска тагынуу өзүбүздүн гана ден соолугубуз үчүн, бул органдар үчүн эмес, өкмөт үчүн эмес, өкмөт дагы органдар дагы күйгөн үчүн маскаңарды тагынгыла деп какшап атат. Органдарды көргөндө масканы тагынып атабыз дагы, органдар өтүп кеткенден кийин масканы мергейлеп алып жүрөсүң. Анан дагы айтуучу нерсе, урматтуу бир туугандарым, рахмат көпчүлүктөр маска таркатып атасыздар, Алла ыраазы болсун. Бун берип атасыздар, Алла ыраазы болсун силерге. Ушу Алла таалам ушу сиздердин пешенеңиздерге жазып койгон экен, ушу бересиң деп ушу ырыскыларды силер аркылуу адамдар, көп адамдар тамактанып жатат. Бирок Алла гана берүүчү, Алла гана болот. Урматтуу бир туугандарым, силерден сураныч, келиңиздер органдарга баш ийип, ушул оорудан кутулуп кетели. Мына тартип бузуп 150, 160, 200ге чейин тартип бузуп, ушуга чейин тил албастан 144 адам оорулуу болуп чыгып атат азыр мынакей. Дагы ушундай эле кылып, өзүбүздүн билгендерибизди кылып, көчөгө чыгып, тартип бузуп, өзүбүздүн билгендерибизди кылып, үйлөрдө барып отуруш кылып, арактарды ичип, мындай кыла турган болсок, Алла өзү кечирсин, бизде кыргыздардан көбү жаман акыбалга алып кырылып кетишибиз мүмкүн. Ошон үчүн өкмөттүн айтканын кылып, органдардын айткан тилин кылып, ушул нерседен чогуу жеңип чыгып кетели урматтуу туугандар. Анан айткан сөздү жаман көрбөңүздөр. Мен силерге чын жүрөгүмөн күйүп айтып атам. Эгер менден өтсө кечирип койгула, баардыгыңыздарга аманчылык, ушул нерседен аман эсен чыгып кетели туугандар. Мына Куда кааласа 15 апрелде митинг, эме ушу митингден кечирип койсуздар, ушу карантинден чыгабыз деп аракет кылып атат өкмөт. Эгер бул ушул боюнча ушинтип тартип бузуп, ушундай оорулар көбөйө бере турган болсо, өзүбүз себепкер болобуз дагы карантинди дагы нары калдырга, жылдырганга биз өзүбүз себепкер болобуз. Ошон үчүн үйдө тынч отурайлы дагы, өкмөт эмнени айтса, бийликте эмне талап койсо ошону кылып аткарып, үйдө тынч отуруп турайлы. Кайра өзү өтө жакшы болду. Алла таалам сиздерге мүмкүнчүлүк берип атат азыр. Үйдө бекер отурбастан зикир кылып, Аллага тоба кылып, тоба кыла турган малдар келди, тоба кылып, Аллах үчүн ыйлап тоба кыла турган күндөр келди. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатуху. Саламатсыздарбы. Мен Жалалат областына караштуу Токтогул районунун тургуну болом. Өзүм 2 группа инвалидмин. 2 кызым бар. Жардам берер эч ким жок, үйүбүз жок. Көрүнгөн жерде квартиралап жүрүп, канча жылдан бери кыйналдык. Ата энем өтүп кеткен, мен кичинекей жашымда, кичинекейимде жетим калгам. Азыр мага жардам берер эч ким жок. Электр 2 кызым чоң ойтон десем, квартирадан квартирага көчүрүп, аябай кыйналдык. Квартиралар кымбат, пенсиябыз квартирага жетпейт. Же продуктыбызга жетпейт, же квартирабызга жетпейт. Ошо сиздердин эмеңиздерди, кайрымдуулугуңуздарды карап, ошону карап жардам беребе деп аракет кылып сөз чыгып атам. Ошо мына көрдүңүздөр, квартира деген квартира жасайт.
карантин бүткөт эле. Карантин бүткөндөн кийин үйүбүз жок. Каякка барабыз? Эч жака бара албайбыз. Сиздерден жардам сурайбыз. Жардам бериңиздер. Ошол. Сиздерден болгон жардам ушул. Качтап турдум. Жардам керек. Коңуштардан келген мага бир комнат болду да квартира бердиңиздер, жакшы болот эле. Аябай кыйналдык, эки кызым да кыйналды. Азыр эч ким эч жака киргизбейт экен, квартиралар кымбат. Ошол сиздерден жардам, коңуштардан келген ушуну көрүп жардам бериңиздер. Ошол жардам бериңдер. Номериңерди айтып койбойсуңарбы? Я. Номер? Номери 702-83-04-51. Ушул номерге неметет? Эми карантин бүткөндөн кийин биз каякка барабыз билбейм. Үйүбүз жок. Эки кызым менен квартира акы төлөйбүз деп кымбат акча. Ошол сиздерден жардам сурайбыз. Жардам бериңиздер, коңуштардан. Мага жардам бербедиңиздер, кыздарыма жардам бериңиздер. Эки күндөтүп чумайтаян, кызымдан көрүмөн деп, тияк бостоп, кыйналып атат. Жерге окуп албай атат. Ошол сиздерди ошол жардам кылайын деп, жардам сурайын деп, сиздердин атайын деп эсиргеайып атабыз. Жардам бериңиздер, коңуштардан.